Мальчишек и девчушек. Уси, пуси, муси, пуси, Даши, Вани и Бишкектеги №182 бала бакчасында бүгүнкү күндө 2 жаштан 6 жашка чейинки 654 бала бар. Жалпы 16 тайпаны түзгөн мындагы балдарга 60ка жакын өз кесибин өзгөчө сүйгөн педагогдор жамааты тарбия берет. Чыгармачылык менен иштеген кесипкөй адистердин эмгеги текке кетпей, балдарыбыз ар тараптуу өнүгүүдө, дейт бакчанын усулчусу Айсалкын Каныбек кызы. Биздин бала бакчада биринчи кезекте балдардын коопсуздугуна, билим алуусуна жана татыктуу тарбия алуусуна жогорку деңгээлде көңүл бурабыз. Биздин бул бала бакчада мыкты деген, өз ишин мыкты билген кесипкөй тарбиячылар эмгектенет. Ар бир балага чыгармачылык менен, изденүү менен мамиле кылышат. Тили так чыга элек 2 жаштагы наристелер тайпасында 35 бала бар. Алардын ар биринин мүнөзүн мыкты билип, ага ылайык мамиле жасаган тарбиячы Мырзакан Асанбекова балдар менен иштөөнүн өзүн бакыт деп эсептейт. Баарыбыз жасайбыз. Анан мени карайбыз. Шамал, шамал, шуулдай. Кара шамал болобуз. Шамал бетке ургулай. Кана, үйлөнгүлөчү. Менин жумушум мага абдан жагат. Балдар менен иштеген бул өзүнчө бир чыгармачылык, бул өзүнчө бир эргүү. Эгер ушул балдарым бир жаңы сөз сүйлөп калса, бул мен үчүн абдан бир чоң жетишкендик. Себеби 2 жаштагы балдардын тилдери жаңы чыгып турган маалы, абдан мындай сонун бир ысык кези да. Анан мен үчүн бакчада иштөө бул бир чоң бир жетишкендик деп да айтам. Мына 20 жылга жакындап калды бакчада иштегениме. Балдар менен иштөө бул эң чоң бакыт. Ал эми орто тайпадагы балдар азыртадан эле математика сабагынан геометриялык фигураларды ажырата билишет. Бул жолу алар фигуралардын жардамы менен чымчыктар үчүн үй курушту. Кереметтүү үй курабыз. Отуруп алып эле, мейкиндикте жасайбыз. 1, 2, 3. Үй курабыз биз. Чатырын, терезесин тегерек, үйүбүз болуп керемет. Бакча жагабы? Ооба. Эмнени үйрөндүң сабактан? Фигураларды. Кандай фигураларды үйрөндүң? Үч бурчтук, төрт бурчтук, тегерек. Бакчага ыйлабай келесиңерби? Досторуң барбы? Бар. Ким досторуңдун аты? Аяна, Зайнап, Керемет, Багынур. Бул жердеги дагы бир артыкчылык, балдар орус жана кыргыз тилдеринде бирдей билим алышат. Алар Манас айтып, ата-энелерине ыраазы болгонду да үйрөнүшкөн. Конфеттен да эң таттуу, куурчактан да сымбаттуу, баарынан тең кымбаттуу менин гана апакем. Ата-энелери менен тыгыз иштешип, бакчанын түрдүү иш чараларында бирге болушат. Море волнуется раз, море волнуется два, море волнуется три, морская звезда, замри. Калия Карыбекова, Нурсултан Осмонакунов, билим жаңылыктарына.